Мына биздин дагы бир чоң оюндагы каттуу күчтүү оюнчубуз мына Манас Ниязов оюнга Тилекке каршы сбордо жүрдү, барган жок. Эмнеге барган жок? Мына балдардын бардыгы мындан кийин жекече баарыңарга айтып берет. Бирок биз ушу команда толук бойдон оюндун баарын ойноп катышып келелик эсен аман деген ойдо. Манас биз үчүн керек оюнчулардын бири. Тилекке каршы ал жерде 15 күн жашадык. Ар кандай сөздөр былтыркы оюндан кийин ал баланы ушул жерде мындай айткан десек, биз өзүбүз деле барганын онча каалаган жокпуз. Эмнеге дегенде биз команда жеңиштүү утуп, Кудай буйрса келебиз деген ойдо барганбыз. Эсен аман тынч, эч бир мындай чыры жок. Бирок ошол максатка жеттик. Тилекке каршы элдин ишенип күтүп аткан ийгилигин алып келе алган жокпуз. Эң өкүнүчтүүсү ошол. Кудай буйрса бул биринчи, ошол эле казактардын дүйнөлүк чемпиону дагы болот. Эмки жылы башка мамлекеттен биз Кудай буйрса аны алып келебиз. Урматтуу журналисттер, мына балдарыбыз аман эсен барып келди. Накта көчмөндөр экен көргөзүп келди. Аттарын, өздөрүнүн жүктөрүн көтөрүп алып, Казакстан чөлүндө канча жол жүрүштү. Ошо ысыкта жашап, Татнакай Кыргызстан туусун көтөрүп келди. Барыңыздарга тең рахмат. Эми балдарыбызга дагы бир рет баарыбыз кол чаап рахмат деп айталы.